Ага чейинки попыткалар булар, хоопонопоно жана башка медитациялар, ага чейинки попыткалар. Ал эми атасы именно ушул биз берип аткан техника. Чудо дегенде түшүнсөңүздөр, бул жерде чудолор болуп атпайбы. Мен, мисалы үчүн, бир нерсеге ишенишим кыйын өзүмүн дагы. Анан алиги мугалим болгон үчүн эксперимент кылып, талдап, билесиң э, Өмүрбек экөөбүз канча 10 күн тытыштыкпы нарагынан берагынан. И кийин муну 6 ай делечи, мунун айткан сөздөрүн түнү менен мен окуп чыгам же башка жактан изилденем. Качан доказательство тапмайынча, анан мен ушинтип чукуйм. Анан акыры практикадан көрөт экенсиң да. Биз жай менен канчалаган адамдар менен иштештик да. Мисалы, мен бир эжеге аябай таң калдым. Келгенде бети, анан колдору кыпкызыл болуп, эме болуп келген да. Ошол эмне деген оору болчу, мен билбейм, Өмүрбек. Псориаз.